Бүгүн, 29-октябрь, ректор Канат Садыковду колдоо жана профессордук окутуучулар курамынын көпчүлүгүнүн пикирин коомчулукка жеткирүү максатында Жусуп Баласагын атындагы Кыргыз улуттук университетинин өкүлдөрү менен АКИпресс агенттигинде пресс конференция болуп өттү. Алар журналисттерди кызыктырган суроолоруна да жооп беришти. Ал эми университеттин имаратында окутуучулар жана жаштар катышкан жыйын болду. Жыйынды мамлекеттик тил боюнча проректор Садык Тилебаев алып барды. Улуттук университеттин биринчи проректору Бекжен Темиров түзүлгөн кырдаал жөнүндө маалымат берди. Маалыматта ректор Садыковго өз арызы менен кызматтан кетүү боюнча кысым көрсөтүлгөндүгү айтылды. Андан кийин чыгып сүйлөгөн эл аралык мамилелер жана чыгыштануу факультетинин профессору Дамир Асанов, социалдык гуманитардык илимдер факультетинин деканы Мырзабек Камчыбек уулу, журналистика факультетинин деканы Айна Дүйшекеева, социалдык гуманитардык илимдер факультетинин окутуучусу Урмат Алыкулов, эл аралык мамилелер жана чыгыштануу факультетинин профессору Евгений Каблуков, кыргыз кытай факультетинин профессору Исхар Шисыр, мамлекеттик жана муниципалдык башкаруу факультетинин деканы Кундуз Базакеева, эл аралык мамилелер жана чыгыштануу факультетинин деканы Ырысбүбү Бейбутова. Ректор Садыков университеттин жалпы жамааттын добуш берүүсүнүн негизинде шайлангандыгы жана бул мезгилдин ичинде улуттук университеттин рейтингин көтөрүү, инвестицияларды тартуу боюнча көп иштер жасалгандыгын белгилешти. Ошон үчүн мен дагы бир жолу Жыйында жарыш сөзгө чыгып сүйлөгөн окуу жайдын өкүлдөрү билим берүү мекемелери саясаттан тышкары болуп, жаштарга билим берүүнү жакшыртуу ыкмалары менен алек болуш керек деп баса көрсөтүштү. Пандемия шартында иштеп жаткан окутуучуларды мындай жагдай өтө тынчсыздандырат. Улуттук университеттеги болуп аткан ситуация боюнча да, бул жерде маселе ким келген аткандыгында эмес, ректор азыр ким экендигинде да эмес. Бул азыркы ректор коллектив шайлаган. Мыйзам бар, билим берүү жөнүндө, ректорду шайлоо жөнүндө мыйзам бар. Бул боюнча коллектив шайлаган коллективдин укугун тебелебеш керек. Бул жерде ректордун кызматы эле талаш болгон жок, коллективдин пикирине бут сүртүп атат кээ бир адамдар, ошону уюштуруп атышат. Ошол өкмөт өзү тиешелүү болуп атат. Бөлүм башчы өзүнүн оюнан чыгарып бир сөздү айта албайт, ал макулдашылмайынча. Бул белгилүү маселе да. Ошон үчүн бул жерде коллективдин мына возмущаться этип атканы туура, нааразы болуп аткандыгы туура. Бул башында мыйзамсыз келген иштер ушундай болот аягына чейин. Ошон үчүн коллектив өзүнүн бириктүүлүгүн көрсөтүп, мыйзам бузулганына жол берсе, бул мындан ары да улана берет. Мы, молодое звено, крайне возмущены то, что попирается, во-первых, наш личный выбор относительно управляющего ректора Национального университета. Во-вторых, за период его работы, я уже работаю тут 8 лет, и поверьте мне, это единственный ректор, который более-менее достойно и относительно ответственно выполняет свои менеджерские функции. А если учитывать ту ситуацию, которая сегодня в целом складывается во всем мире, а также в Кыргызстане, в принципе, я ему очень благодарна за то, что он в такие тяжелых условиях и в такой тяжелой ситуации все-таки сохраняет и налажен, и идет учебный процесс, и мы работаем относительно спокойно. А это сейчас в данной ситуации очень немаловажный момент для всех. Мы очень сильно переживаем, и мы не хотим смены руководства. Тем более, когда это делается против нашей воли. Точнее, нас вообще не спросили, хотим мы нового ректора или не хотим. Это нельзя, это неправильно. Мы молодое поколение. Чему мы будем учить студентов? Наш коллектив Национального университета 3 года назад легитимно избрал нашего уважаемого Каната Джалиловича ректором нашего университета. И когда мы выбирали, каждый, значит, проголосовал за это, весь коллектив тайным голосованием, он набрал более 80% голосов нашего коллектива. Он легитимный, ему еще осталось проработать 2 года. И то, что ему предложили написать заявление по собственному желанию, это просто непонятно, это антизаконно, можно сказать, потому что нарушается трудовой кодекс, нарушаются права человека, конституционные права человека Каната Джалиловича. Он легитимно избранный ректор. И что Что мне сказать? Наш Канат Джалилович, вот более 3 лет он проработал ректором нашего университета, и за эти 3 года материально-техническая база нашего университета улучшилась. Открылись очень много центров, очень наладились очень международные связи с другими вузами, включая заграничные вузы, иностранные вузы и так далее. Я не буду перечислять, очень много у нас соглашений с другими вузами об учебе наших бакалавров, магистрантов в этих вузах и обратно. Наши же студенты обучаются там, их обучаются у нас. И вот то, что происходит сейчас, уважаемые коллеги, уважаемые кыргызстанцы, это незаконно. Это незаконно. И я думаю, что руководство, премьер-министр, Министерство образования обратит на это внимание, потому что писать заявление по собственному желанию, заставлять его писать заявление – это нарушение конституционных норм, прав человека. Улуттук университеттин ректору Канат Жалилович Садыковду эч кандай негизсиз эле жумуштан алуу жөнүндөгү сөздөр биздин арабызда тарады да. Бул бизди тынчсыздандырбай койбойт, себеби ар бир жасалып жаткан кадамга, ар бир жасалып жаткан ишке негиз болуш керек да. Биз таң калып жатабыз, эмне үчүн, эмненин негизинде биздин жалпы улуттук университеттин жалпы жамааты шайлап алган ректорду жумуштан алып жатышат? Бизди ушул абдан тынчсыздандырып жатат да. Эгерде азыр башка бир инсанды деле биздин университетке ректор кылып алып келсе, эмненин негизинде алып келет? Же коллективде бир бузулуп жарылуулар болсо, же болбосо жалпы жамааттын бир арызы болсо, же бир нааразычылыктар болсо, анан ошонун негизинде силердин ректоруңар иштей албай жаткан экен, ошонун негизинде биз силердин жетекчиңерди алмаштырганга мажбур болуп жатабыз десе, анда биз түшүнмөкпүз. Уважаемые коллеги, уважаемые жители Кыргызстана, то, что сейчас происходит в стенах нашего родного университета, я, наверное, назову турбулентность. Я хотела сказать, что я сама выросла в этом университете, я поступила в этот университет и 13 лет работаю уже в своем родном национальном университете. И то, что сейчас происходит, я думаю, неправильно. Мы, преподаватели, мы, профессорско-преподавательский состав, наша миссия, мы вне политики. Пусть прекратят, да, прекратят, дайте нам самим решить. Мы его выбирали. У нас было 5-6 претендентов 3 года назад. Большинством голосов мы его выбрали. Дайте ему доработать. Мы не должны быть в политике. Мы просто преподаем. Мы просто преподавать, мы даем знания, мы должны быть примером. Ректордун кызматы. Жыйындын катышуучулары бардык иш аракеттер, ошонун ичинде ректордун алмашуусу мыйзам чегинде болушун талап кылышты. Эмес коллективтерди көрүп атабыз. Ушундай кыйчалыш учурда курсактын гана кайгысы эмес, жогорку интеллектуалдык байлыгыбызды кантип сактап калабыз деген ой тынчсыздандырат. Мамлекетибиздин түптөлүшүнө, кыргыздын тарыхынын, маданиятынын, тилинин өнүгүшүнө опол тоодой салым кошкон улуттук университеттин тагдыры абдан маанилүү. Эч кимди кайдыгер калтырбайт деп ишенебиз.